жөлөк пул ала турган жакыр семьялар качан жөлөк пул алышат андачы? Бул жаңы кабыл алынган мыйзамыбыз качан күчүнө кирет ал? Же 3 ай болсо 3 ай албай калабы деген суроону бергим келип атат да мен. Мыйзамдын ошол в той части кире турушу ошолордун отсрочка сурап атабыз да. Значит, ошол 3 айга отсрочка сурап атат, ошо 3 айдан кийин ошол өзгөртүү бир аларды алып келебиз. Туура, демек 3 ай мурда пассио алып жүргөндөр жөлөк пул албай калат деген да. Зейдин Исламович, азыркы иштеп жаткан мыйзам бар да 98-жылдан бери иштеп келе жатат. Ошол менен иштеп атабы ошол мыйзам? Ооба, ошол иштей берет. Ал жокко чыкпаптыр да. Жок, ал калып атат. Ал ошол иштей берет. Мынакей тигил ноябрь айында да, декабрь айында дагы жөлөк пул алуучулар алып эле жатат. Анан ошол январь, февраль, март алар ошол эле бүгүнкү иштеп жаткан мыйзамдын негизинде ала беришет. Жанагы 900 сомдон үй бүлө мүчөсүнө бөлүп көлгөндө совокупный доход азайганда. Мен билдим, демек ушу эски мыйзам боюнча ал жөлөк пул бериле берет экен да, демек, жакшы. Эми урматтуу депутаттар, ушул урматтуу өкмөттүн мүчөлөрү, чындыгында биз мыйзамды кабыл алып атканыбызда өтө кылдаттык менен, шашпастан, талкуулап туруп, талашып туруп, талашкан жерден анан акыйкат жаралат да өз негизичи. Ошонтип кабыл алышыбыз керек эле да. Ушул мыйзам кабыл атканда мен деле ошо каршы чыкканмын, чындыгында айткандачы. Ушул жерде биздин демилгечилер бар эле. Демилгечи айым депутаттарыбыз. Ушу бизди эгерде ушул добушку бербесеңер ушул балдарга душман дегенде сөздөрдү айтканда ошол кездечи. Баардыгы ушул жерде күбө болгонбуз. Шашылып, түрдө алып, мынакей бүгүнкү күндө ушул кабыл алган мыйзамыбыз иштебей жатат менимче. Ошондуктан Мирлан Исакбекович, бул жерде сиздерге дагы тиешелүү ушул мыйзамдар ошол өз убагында ушул процедуралар сактап, регламент боюнча келе турган болсо, ушундай көрүнүштөр болбосо керек деп ойду айтым келет да. Ошондуктан ушул жака дагы жакшы көңүл буруп карасак, анан ушул мыйзамды шашпасак да, шашкан мыйзам ушинтип иштебей калат мына. Андан кийин ушул азыр кабыл алып аткан мыйзам дагы эртеңки күнү ушундай көрүнүшкө туш келбейби? Зейдин Исламович, ошол бул азыр жанагы действующий мыйзам 98-жылдан бери иштеп келе жатат. Ал иштей берет, алар нормаларын отменять эткен жерибиз жок. Жаңы кирип жаткан мыйзамдын только бир жанагы нормасы сүйүнчү пул одноразовый, единовременный выплата эле иштеп кете берет.